27 августта Казакстандын Астана шаарында казакча өтүп жаткан көк бөрүнүн көкпар түрү боюнча өтүп жаткан дүйнөлүк чемпионатында Кыргызстан менен Казакстан улуттук курама командалары финалдык беттеште оюн көргөзүштү. Жыйынтыгында 4-1 эсеп сандары боюнча Казакстан курама командасы биринчи орунду багындырса, экинчи орунду Кыргызстан улуттук курама командасы ээледи. Ал эми үчүнчү орунду Тажикстан курама командасы алды. Кошеметтериңиз 3-ші орам. Кыргызстан улуттук курама командасы жеңилүү ызасын тарткан соң, бүгүнкү күндө социалдык тармактарда биздин чавандес улакчыларыбыз сатылып кеттиби деген суроонун үстүндө кызуу талкууланып жатат. Биздин Next TV телеканалынын чыгармачылык тобу айтылып жаткан сөздөрдүн канчалык деңгээлде чындыкка жанашарын билүү максатында кыргыз улакчылары менен жеринде жолугуп суроо узатты. Финалга Казакстан менен Кыргызстан чыгып, 4-1 эсебинде Казакстан жеңишке жетишти. Ошондон кийин соц тармактарда ар кандай комментарийлер чыгып атат, биздин улакчылар сатылып кетти деген сыяктуу. Ошолун чын төгүнүн билүү максатында биз улакчылардын атайын жатаканасына келип маек курууну чечтик. Анда эмесе кирип улакчылар менен маек куруп көрөлү. Элчи сатыла турган болсок, тияка 1.5 ай сбордо жүрбөйлү. Жашынакай эле үйүстө каякта жумуштан калтырбай 1.5 айдан бери. Жашынакай келип эле ошо 20-сында келип 21-нде ойноп жаштагы оюндарды. Анан кийин сатып алып эле кетип албайт белек ошо оюндарды эметпейли анан. Аттардын баарын убара кылбай эле атетин Монголия, эме Тажикстан, Түркиядай кылып ширден ат арендага алып эле чаап кетип калмакпыз да, сатыла турган болсок. Сатылбаган үчүн ошо кыргыз элинин намысы деп ушул жерге аттарды жүктөп 1.5 айдан бери сбор кылып ошо намыс менен келгенбиз да. Намыс менен келгенден кийин да аркасында сөздөр ушундай сөздөр чыгып атат да. Биз сатылган жокпуз. Сатылбайт дагы балдар. Акча үчүн ойной турган балдар келген жок бул жерде. Ар областтын балдары бар. Ар областтын намызын коргогон жигиттер. Кыргыз элимдин жигиттери бул намыз деп келдик бул жерге. Биз акча үчүн келген эмеспиз. Эми ал элдер айтып, ар нерсени айтып, адам балдардын көңүлүн түшүрүштү, бирок бүгүн ачыкча эмелер айтканда баягындай болуп кетти. Аябай эле балдарды капа кылып койду. Эми ал биз андай нерселерге көңүл бурганыбыз жок чындыгында. Көк бөрү боюнча курама команданын жетекчиси Талас Бегалиевдин айтымында дүйнөлүк чемпионатка аттарыбыздан тарта улакчыларыбызга чейин даярдыгыбыз мыкты деңгээлде болчу. Бирок башка элде, башка жерде болгондугубузга байланыштуу жигиттерибиз бир аз толук кандуу оюн алып бара алган жок, дейт Талас Бегалиев. Андан тышкары көк бөрүнүн эрежелерин толук түрдө өзгөртүп, көкпар кылганы да бирден бир жеңилүүбүзгө алып келди. Дүйнөлүк биринчиликке бир жума калганда гана жасалма улак муляжды колубузга алып даярданып калдык, дейт курама командасынын жетекчиси. Биздин күндө ойноп жүргөн муляж финалда оошулуп кетти. Башка муляж келип калды. Бул Казакстан курама командасы даярданып жүргөн муляж ошо финал оюнунан эле чыкты. Анын салмагын биз таразага тартканга мүмкүнчүлүк болгон жок, андай мүмкүнчүлүк берген жок. Оюн жүрүп аткан моментте удаление болуп калат. Оюн биздики жаңы жүрүп баштаганда оюн токтойт, аттар эзалат. Ар кандай эмелер болду. Аябай чоң нарушение болгон жок. Калыстар тобунан дагы, оюнчулар тарабынан. Биз баарын билип, көрүп, билип келгенбиз. Ошого даяр болчук. Тискинден тартат, камчы менен сабайт, түртөт, урат, сөгөт, коркутат, баардыгына даяр болуп келгенбиз. Ошого карабай биз өзүбүздүн күчүбүздү көрсөтүш керек болчу. Кыргызстан менен Казакстандын финалдык беттеши башталганга чейин эле социалдык тармактарда кыргыз улакчыларына бата берилип жаткан жеринен кыска тартылган видеолор тараган. Команда Кыргызстандан келген көк бөрүчүлөр бүгүнкү күндө баардык жагы өзүн угунуп атат. Эчтекени ойлонбой, силерге бир гана максат чебер ойноп оюн көрсөтүшүңүз керек. Башка эч деген ойлоо болот. Баардыгы сүйлөшүлүп, баардыгы тиешелүү деңгээлде чечилген. Мына эки күндөн бери сүйлөшүп силер. Бул боюнча Көк Бөрү Федерациясынын вице президенти буларга токтолду. Соц тармактарга чыгып баягы бар жогун сүйлөшүлгөн. Сиздер мындай чочубай, оюңуздар ушу оюнда гана болсун, эч кандай бир кысым болбойт, же болбосо бир грубый нарушение болбойт деген мааниде ушу башыңарды бийик көтөрүп
şu мамлекетиңерге, мамлекетибизге, элге, жерге байракты бийик көтөрүп, şu жеңишти алып келебиз жигиттер деген сыяктуу мындай жакшы мааниде ал жерде сөз сүйлөп ата берилген эле да. Бирок ошонун бар жогун кыскартып, кыркып кимге керектүүсүн, кайсы жерде кандай мындай сөз чыгып калган болсо ошо сөздөрдү жанагындай кылып кыскартып соц тармактарга берип койдур да, ал туура эмес. Интернет желелеринде тараган ошол эле видеону биздин чыгармачылык топ тарткан видеосун көрсөтөбүз. Мындай урматтуу команда Кыргызстандан келген көп көрүүчүлөр, бүгүнкү күндө бардык жагы өзүн угунда атат. Эчтекени ойлонбой, силерге бир гана максат чебер ойноп оюн көрсөтүшүңөр керек. Утуш керек. Только утуш керек. Башка эчтекени ойлобой эле. Баарына сүйлөшүлүп, бардыгы тиешелүү деңгээлде чечилген. Мына эки күндөн бери сүйлөшүп барына. Силер дүйнө жүзүнө Кыргыздын көп көрүүчүлөрү кандай чебер экенин көрсөтүшүңөр керек. Ошону менен бирге бүгүнкү күндө ушул мына Казакстандын сборный командасы менен финалда беттешип атасыңар. Бул биринчи беттешүү эмес. Мындай беттешүүлөр болуп келген. Беттешүүнүн жыйынтыктарын жеңип келгенбиз. Мен ойлоп турам, Кудай буюрса, силерди Кудай колдоп, бүгүн да жеңишке жетишебиз. Белгилей кетсек, өткөн жылы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын алкагында өткөрүлгөн көк бөрү боюнча мелдеште Кыргызстан курама командасы чоң айырма менен 15-3 эсебинде Казакстандын улакчыларын уткан. Жолдор Бузумов, Акылбек Өмүрбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.